Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, айымдар жана мырзалар! Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору. Мен Ислам Калдаев. Сиздер көрүп тургандай эле, артымдагы автобус бүгүн, кудай буюрса, чыгып кетип жатат. Авиабилеттердин кымбаттагына байланыштуу биздин мекендештер, кудай буюрса, автобус менен кетишет. Бул болсо эң арзан, эң жеткиликтүү баа экен. Кудай буюрса, бул 3 күндө барып калса, ичинде эки водители менен, кондиционери менен биздин мекендештер жетип барышат. Кимде ким «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу аркылуу Россия мамлекетиндеги официалдуу заводдорго, цехтерге иштейм деген болсоңуздар, бизге катталыңыздар, жазылыңыздар. +7 991 87 88 30 номерге жазсаңыздар, биз баардык суроолорго жооп беребиз, мекендештер. Ичиндеги бул автобустун түрлөрү дагы ушул Бишкек шаарынан кетмекчибиз. Кимде ким ушундай автобус менен кете турган кааласа, официалдуу жумушка иштегенди кааласа, бизге кайрыла бересиздер. Биздин заводдо, билесиздер, 6 күн иштеп, бир эс аласыздар, жатаканасы бекер болот, тамак ашы бир маал, эки маал бекер болот. Ошондой эле эмгек келишимин түзөт, анан дагы официалдуу түрдө регистрация жасап берет, анан медкнижкасын берет. Жатакана бекер болот. Ар айдын 15инде, 30унда айлык алып турасыздар. Айлык акы болсо күнүнө 3300дөн 4000ге чейин чыгат. Ар жума сайын аванс алып турсаңыздар болот, мекендештер. Ал үчүн биз менен катталып, жазылып, биз аркылуу барып иштеп калсаңыздар болот. Бизде жумуштар арбын. Биз болсо Россия мамлекетинин беш алты компаниясы менен келишимдерди түзгөнбүз. Ошол келишимдердин негизинде биз иш алып барып, официалдуу жумуштарга орноштурабыз. Эч кандай биз мекендештерден услуга албайбыз. Биз айлык иштеген адамдарбыз. Ошол себептен эч кандай коркпостон, үркпөстөн, алданбастан биз аркылуу жумуштарга орношуп алсаңыздар болот. Бизде беш алты компаниянын заводдорунда, булар нан заводу бар, шоколад заводу бар, гипермаркеттер бар, супермаркеттер бар. Ошондой эле бизде азыркы убакта сүт заводу, кока кола чыгарган завод, нан заводун айтып атам, жем чыгарган завод, жыгач заводдору бар. Ал эми азыркы биздин бараткан бул мекендештер, булар «Про работа» деген компанияга барышат. Ал компаниянын колбасный цехи бар, балык эти бар, тоок эти бар, теплицалары бар, жумуштары арбын. Ошол биринчи акыл калчап, план коюп, биринчи пландагы ошол «Проработка» компания аркылуу булар орношот дагы, анан документтерин баарын бүтүрүп алып, ошол жумуштар жагып калса, иштеп кете берет, жакпай калса, документтин баары бүткөндөн кийин булар бизге байланышка чыгып турат WhatsApp'тан. Анан биз буларга башка дагы жумуштарды таап бере бермекчибиз, урматтуу мекендештер. Андыктан эч кандай коркпой, ушундай автобустар менен барып иштеп калсаңыздар дагы, чөнтөгүңүзгө дагы эконом, айлык акыга дагы эч кандай эсеге кемибей эконом болот, мекендештер. «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруп долбоору ар дайым сиздер менен. Эгер сиз Москвага барып калган биздин мекендеш болсоңуз, казак тууган болсоңуз, Москвадан дагы бизге байланышка чыгып, биздин офиске келсеңиз, биз жумуш таап бере беребиз, мекендештер. +7 991 87 88 230 WhatsApp номеруна бизди жазыңыздар. Ошондой эле бизде +996 508 888 дагы кыргыз WhatsApp'тан жазсаңыздар дагы, биз баардык суроолорго жооп берүүгө даярбыз. Ошондой эле бизде Польша мамлекетинде жумуш кылсаңыздар болот, мекендештер. Анда эмесе баарыбызды Аллахым колдосун. «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору ар дайым сиздер менен.